Банктардын, коммерциялык банктардын проценттик ставкасын ким аныктайт? Банктардын процентный ставкалары банктар өзүлөрү аныкташат да, формула бар, урматтуу Алтынбек Турдубаевич. Жылына, менин билишимче, мыйзам бар, сиздер бир жолу средний ошол эмени чыгарып туруп аныкташыңыздар керек, туурабы? Бир жолу биз бергенбиз. Эмне айтпай атасыз? Өзүң өздөрү аныктайт. Сиз ошону аныктап туруп, ошодон ашканына сиз аларга мындай предупреждение бересиңер, башка бир талаптарды коюшуңар керек да, туурабы? Ошондой мыйзам бар. Ал мыйзам эмнеге иштебей атат? Урматтуу Алтынбек Турдубаевич, сиз жанагы закон о ростовщичестве? Ооба, ошол боюнча айтып атам. Закон о ростовщичестве, урматтуу Алтынбек Турдубаевич, ошол жерде жазылып турат да: нормы закона действуют только Угулбай атат, сиз жакыныраак сүйлөсөңүз микрофон. Нормы закона только при обращении в суд действуют деген бар. Жалган айтып атасыз, андай эмес. Бул жерде ошол аныктап туруп, ага плюс 15 деп коюп бергенбиз мыйзамда, туурабы? Туура. А бүгүнкү күндө канча ошол сиздердин аныктаганыңыздар? Бүгүнкү күнү 16%, 15 кошулгандан кийин 31%. 31. 31ден ашырбаш керек да негизи. Бирок бүгүнкү күндө андан да көп берип аткан банктар болуп атпайбы, микрокредиттик компаниялар. Урматтуу Алтынбек Турдубаевич, могу нормы закона о ростовщичестве немножко другие да. Түшүнүп атам. Келип туруп, давайте обсудим, здесь все в рамках закона идет да. Надо либо закон переделать о ростовщичестве, четко написать, что не может превышать вообще, да? Тогда мы рыночный механизм сломаем, да? А закон о ростовщичестве был разработан как помощь нашим гражданам в случае обращения в суд. Толкунбек мырза, биз ошол мыйзамга кайра кайрылып келишибиз керек экен. Плюс 15ти дагы ставкасын бир аз түшүрүш керек, ал мезгилге туура келген. Бүгүнкү күндө банктардын мына инфляция аябай бат кетип атпайбы. Азыр сиз айтып аткан, сиздин логикаңыз менен негизи ошол туура, инфляцияны санап, банктар 10%га күйбеш керек, а кардар күйө бериш керекпи? Ушул жерде дагы теңсиздик болуп атат да. Акча берген адам инфляциянын эсебин санап туруп, ошого карап проценттик пайызды коюш керек, а сатып ал, кредит алган адам үчүн ал иштебейт, бир гана банктын кызыкчылыгы үчүн иштеп, ошон үчүн 10 секунд кошуп койсоң. Ошондуктан мынау банктардан алган акчанын жыйынтыгында элдин көпчүлүгү банкрот болуп, төлөй албаган, талаш тартыштын баардыгы ушуда келип чыгып атат да. Же мен туура эмес айтып атамбы? Хорошо, давайте же на нормы закона о ростовщичестве посмотрим тогда еще раз. А ошол боюнча бир сунуш бербейсиңер силер, ушул боюнча бир сиздер айтышыңыздар керек, мобу жерлерди оңдойлу, мынау деп бир сунуш алып келбейсиңер. Бар закон менен эле иштей берет. Аны оңдоп, улам жашоонун, турмуштун жыйынтыгына карап, күнгө карап жылы беришибиз керек да, бир сунуштап алып келишиңер керек да Нацбанк. А силер алексиңер, өзүңөр банктын ичин, Нацбанктын ичинде банк ачып алып туруп, өзүңөр кайра ошо процентти түшүргөндүн ордуна сиз Алтынбек Турдубаевич, чоң рахмат. Давайте мы вот эти вопросы посмотрим, да. Но здесь всегда надо понимать одно, да. Мы должны выбирать: либо мы рыночную экономику строим с законами рынка, либо мы строим административную экономику, ставим проценты, но тогда это уже другое, это надо подход изменить. Да? Давайте посмотрим все эти законы, но проблема есть тут какая? Мы все законы вносим через правительство. У Национального банка нету права инициировать законы.